Иликтөө жүргүзгөн Темиров Лайф басылмасынын кеңсесинде тинтүү жүргөнүн жана башкы редактору Болот Темировду кармап кеткени тууралуу уксаңыздар керек. Бул айсбергдин башы гана. Анын алдында бир канча айга созулган аңдуу, шантаж жана интернеттеги чабуул жатат. OCRP, Клоп жана Азаттыктын журналисттери кыргыз бийлиги көптөн бери Темиров Лайфтын иликтөөчүлөрүнүн оозун басууга аракет кылып келгени тууралуу бардык фактыларды чогултту. Сөз башынан болсун. Болот Темиров, белгилүү иликтөөчү журналист, Фактчек KG басылмасынын мурдагы редактору жана YouTube-дагы Темиров Лайф каналынын негиздөөчүсү. Акыркы бир нече жылда ал Кыргызстандын мамлекеттик органдарындагы коррупция тууралуу бир канча резонанстуу иликтөөлөрдү жүргүзгөн. Ушуну менен ал атайын кызматтын көңүлүн өзүнө бурган. 2019 жылдын соңунда Фактчек KG басылмасында бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун жубайы Уулкан Тургунованын кымбат баалуу кийимдери жана аксессуарлары тууралуу иликтөө чыккан. Материалдын калган бөлүгүн чыгарбаш үчүн ошол кезде Темировко акча сунуштап, онлайн троллдорду агытып, сайтка DDoS чабуул жасашкан. 2020 жылдын январында журналисти 3 киши катуу сабап кеткен. Темиров аларды мурдагы атка минер жалдаган деп эсептейт. Ровно 2 года назад и тоже в январе я после этого нападения сделал, написал пост о том, что все, я иду до конца. 2020 жылдын июнь айында Темиров, Темиров Лайф аталышындагы YouTube канал ачкан. Андагы Матраимовдун люкс класстагы үйлөрү жана президент Садыр Жапаров менен УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевдин таланттуу тууган туушкандары тууралуу видеолорун көпчүлүгүңүздөр көрсөңүздөр керек. 2021 жылы жазында Айзада Канатбекова уурдалып, андан соң киши колдуу болгондогу митингдер эсиңиздеби? Анда активисттер өз милдеттерин аткарбаган үчүн ИИМдин башчысы Улан Ниязбековдун отставкасын талап кылышкан. Нааразычылык акцияларынын бирин агрессивдүү чагымчыл күчтөр үзгүлтүккө жураткан эле. Темиров Лайфтын журналисттери бул чагымчылдардын арасында милициянын штаттык кызматкерлери бар экенин аныкташкан. Видео жарыялангандан кийин Темировдун соцтүйүндөгү аккаунтун бузууга аракет кылышкан. Бирок Темиров Лайф командасын куугунтукто андан ары дауланган. Октябрда басылманын кызматкерлери кеңсесинин тушунда топтоп турган шектүү унааларды байкай башташкан. Декабрда Темировдун үйүнүн видеокамера, Wi-Fi роутер, колго жасалган кубаттоочу түзүлүш, микрофон жана бир нече чуалгы табылган. Чуалгылар конок бөлмөдөгү туш кагазга жашырылган камерага барып такалган. Камера бир нече апта катары менен жазган. Андагы видеолордун баары облакага жөнөтүлүп турган. Темиров Лайфтын кызматкерлеринин жеке жашоосуна кийлигишүү токтогон эмес. Декабрь айында басылманын гранттар менен иштеген Айгүл аттуу менеджери бир жигит менен мамиле кура баштаган. Алар эс алуу үчүн ысык көлгө барышкан. Ал жерде ошол жигит анын компьютеринин сыр сөзүн билүүгө аракет кылган. Кийинчерээк батирге белгисиз киши келип, компьютердин сыр сөзүн бузуп кирген. Муну Темиров Лайфтын коопсуздук боюнча адиси жүргүзгөн экспертиза тастыктаган. Батирдин ичинде эмне болуп жатканын тартып алган жашыруун байкоочу камера орнотулган. Бир нече аптадан кийин жаштар эс алуу үчүн шаар сыртына чыгышкан. Кечинде ижарага алынган үйгө УКМКнын кызматкерлери издеген бет капчан 3 киши кирип келген. Алар Айгүлдү коркутуп, кызматташуу тууралуу келишимге кол коюп, Темировдун артынан тынчылык кылууну талап кылышкан. Андай кылуудан баш тартканда ысык көлгө баргандагы интимдик видеолорун ата-энесине көрсөтөрүн айтып коркутушкан. Бир нече саат басым жасап, шантаж кылгандан кийин Айгүл документке кол коюуга аргасыз болгон. Андан бир нече күн өткөндөн кийин соц тармактардан ата-энеси жашаган көчөнүн аталышындагы аккаунттан кимдир бирөө жаза баштаган. Маектешкен белгисиз адам Темиров кайсы иликтөөнү даярдап жатканын, мындан тышкары Темиров Лайфта ким эмне кыларын сураган. Бирок Айгүл жооп берген эмес. Ошол эле күнү кечинде УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин тууганы тууралуу иликтөө чыккан. Айгүл менен жолугуп жүргөн жигит дайынсыз жоголгон. Журналисттер аны Айгүлгө айткан аты менен издеп, салык кызматынын базасынан дагы, шайлоочулардын тизмесинен дагы табылышкан эмес. Бирок укук коргоо органдарында иштеген маалымат булагыбыз ал жигиттин сүрөтүн көрүп УКМКда иштей турганын айтты. Акыркы чуу жараткан иликтөөдө Темиров Лайфтын командасы мазут экспорттоодогу шектүү схеманы баяндап берген. Мазутту Ташиевдин бир тууган жээни башкарган Кыргыз Петролиум Компани мамлекеттик ишканасы өндүрүп чыгарат. Видео чыккандан 2 күн өткөндөн кийин Темиров Лайфтын кеңсесине баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери тинтүү жүргүзүү максатында келишкен. Күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери эркектерди жерге жаткырып, колдорун байлап, чөнтөктөрүндө болгон нерсени алып чыккыла деп буйрук беришкен. Болот Темировду акыркы болуп текшеришкен. Анын жубайы махалаттын айтымында
жайында журналисттин чөнтөгүнөн полиэтилен баштыкчасын алып чыгышканда ал не сабалда калган. Болот жананын кесиптештери Бангизатты анын чөнтөгүнө күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери салып коюшкан деп айтышат. Когда они ворвались, они меня положили на пол, сверху на мне сидели два сотрудника. Вот. И в это время задний карман был доступен для них. Вот. И когда происходил обыск, естественно, из заднего кармана вышло пакетик маленький с непонятным зеленым веществом. Да? Это, естественно, не мое. Я никогда этого не делал. Темиров Life басылмасынын кызматкерлеринин жана адвокаттардын айтымында атайын операция учурунда күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери көптөгөн процедуралык бузууларга жол берген. Тинтүү учурунда алар бир нече ноутбук жана компьютерди, эс тутум карталарын, уюлдук телефон жана кеңседеги байкоочу тутумга туташкан видеофайлдарды алып кетишкен. Абирок УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев укук коргоо органдарынын компьютерлерди алып кетүүгө жүйөсү жетиштүү болгон деп эсептейт. Кылынып аткан кылмыштарды прикрывать эткенге эч кандай моралдык дагы, юридикалык дагы акыбыз жок. Эгерде Кудай сактасын, Кудайга тоба кылдым, ушул жерде бир кылмыш боло турган болсо, ушул жерде кылмышка тиешелүү ушул кабинеттеги бардык нерселер изет этилиш керек. Изет этилиш керек. Ал компьютерде мүмкүн булардын ошол наркотиктик каяктан алып аткандыгы жазылгандыр, наркотиктин түрлөрү жазылгандыр, наркотиктин баалары жазылгандыр. Наркотиктин аттары жазылгандыр, наркотик таратып аткандар жазылгандыр, кимдерден алып аткан жазылгандыр. Мен ойлоймун, алардын компьютеринде эч кандай криминальный, бир мындай мамлекетибиздинге бир зыян келтире турган нерсе жок деген ойдо айтамын. Темиров Лайфтын кызматкерлери жабдыктарды кийинки үйлүктөөлөр тууралуу маалымат үчүн алып кетишкен деп эсептешет. Ошондой эле алар тинтүү маалында күч кызматкерлеринин мыйзамсыз аракеттерин коомчулуктан жашыруу үчүн камералар конфискацияланган деген пикирде. Болот Темировду Бангизат каражаттарын сатып өткөрүү максатысыз мыйзамсыз даярдоого айыпташкан. Ал 5 жылга эркинен ажыратылышы мүмкүн. Журналист эч кайда кетпөө тил каты менен бошотулган. Иликтөө дагы деле уланууда. Темиров Лайфтын бардык кызматкерлери суракка чакырылып жатат. Темиров кармалган соң 2 күн өткөндөн кийин соцтармактарда журналисттерди каралаган бир нече видеолор жарыяланган. Видеодо Темировду Кыргызстандагы абалды курчутуу үчүн батыш жана орусиялык агенттер колдоп келери айтылган. Видеого Темировдун үйүндө жашыруун камерага тартылган кадрлар болду болбоду күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери алып кеткен компьютерден алынган каржылоо булактары тууралуу маалыматтар жана айгүл тартылган интимдик видео колдонулган. Жарандык активисттер, айрым парламент депутаттары жана Кыргызстандын медиа коомчулугу Темиров Live командасына карата жасалган бул аракеттерди бийлик тараптан сөз эркиндигине жана адам укуктарына жасалган чабуул, кысым деп баалашты. Темиров өзү майышкан жок. Не хотите быть объектом нашего расследования? Не совершайте преступления, не воруйте, не создавайте коррупционные схемы. Вот вам совет.